Tryna keep up so they stalking my page. They do what I say, they tryna get saved. They line up and me like they copping the J's. I told them get right so I can get A's. Эйо, баарыңа ассалому алейкум, достор! Бүгүнкү видеодо бут жакош эмес, кандай десем, пут топ бирби, короче, ошондой. Бирок бүгүнкү серияда биз топ-1, топ-1 дегенде бул моментке чейин топ-бирлерди алып жүргөн кыргыз Фамага обзор. Короче, бул Фама буга чейин деле топ-1, топ-2лерди алып жүргөн Фама. И кандай десем, неге кыргыздардын санын көбөйтпөскө неге деген ой да. Ошондуктан баарыңыздарды Арзамас серверине чакырамын. Еще бизде скоро Анрип, 13-ноябрь 2025-жыл. Мен аны ТикТок аккаунтума деле салдым. Набор дейм да, Анрип деп салгам. И эми бизде скоро 13-ноябрь, саатын эми кийинки видеолордо айтам. Бирок домго же гаражга массовый сбор кылабыз и ал жерде эфир жагып, эфирде сиздерди мындай чакырып, ошол гаражда күтүп отурамын. Ошондуктан баарыңыздар азыртадан ушул серверге кирип, левел көтөрүп, эме кылып турсаңыздар болот. Балким, 13үнө чейин эмес, балким, 2-3 күндүн ичинде Анрип болуп калышы мүмкүн, бирок ал жөнүндө эме жок. Бирок азыр биз, кандай десем, уже даярданып атабыз кийинки сезонго, даярданып, кийинки сезондо топ-1ди алып, топ-1ди мындай эч кимге бербей турушубуз керек. И топ-1 Фама болуп, Кыргыз Династия деген Фама топ деген эмеге чыгабыз. Эми ага, кандай десем, силердин жардамыңар керек, поддержка и бири бирибизди колдоп дегендей. Еще 90-сервер ачылып чыкты, бул жакта дальше больше ойнойбуз. И бул жерде мен атыштым колдон келишинче, эми өзүм деле стрелок эмесмин, бирок ушул жерде софтер болуп калды. И бул маанилүү эмес, бул жөн эле тренировка. И сиздерди Фамага чакырамын, баарыңыздарды Арзамас серверде күтөм. Скоро Анрип бизде. Баарыңарга всем пока пока.